Шайтанчы көбүнчө жакшы адамдарды жакшы амалдарына кыйынсынтыртып жок кылат дейт. Күнөөкөрлөрдү күнөөлөрдү кемсинтирип жок кылат дейт. Карачы, бул кандай профессионал, адамды кандай жок кылганды. Беш убакыт намазыңыз бар, кураныңыз бар, зикириңиз бар, дубаңыз бар, садакаңыз бар, ажылыгыңыз бар, кайрымдуулугуңуз бар, чын сүйлөгөнүңүз бар, адилеттүүлүгүңүз бар. Сизде баардык нерсе бар экен. Эми шайтан айтат экен да: Мына да жок, ошол ана да жок, бу да жок, сенде эле бар», — деп. Ушуну гурур деп коет. Эмне деп коет экен? Гурур дейт. Менменсигендичи, намазына кыйынсынган, куран жаттап кыраатына кыйынсынган, баян айтып баянына кыйынсынган, сабак берип сабагына кыйынсынган, мечит салып берешендүүлүгүнө кыйынсынган, ажылык умра кылып ажылык умрасына кыйынсынган, дуа берип жүрөт, дайыма дубахан болуп дубасына кыйынсынган. Шайтан кыйынсындыртып жок кылат экен. Мына шайтандын иши. Караган, шайтандан сактануу оңой эмес да. Алла кимди сактаса, ошол оңой эле сактанат. Алла бизди шайтанга салып бербесин да, Алла бизди напсибизге салып бербесин да. Пайгамбарыбыздын улуу дубасы бар, тууган, ар бирибиз айтып жүрүшүбүз керек. Алсызбыз бизчи. Инсан алсыз жаралган. Биз кыйынсынбайлы, вообще кыйынсынбайлы, биз эч ким эмеспиз. Алла Тааланын, альхамдулилля, бергени менен биз Алланын ыззаты менен ыззаттуубуз, Алланын абийири бергени менен абийирлүүбүз. Алла жакшы иштерди кылган тофик берди, жакшы иштерди кылдык, өзүбүздүн кыйындыгыбыздан эмес. Күнөөдөн сактанганыбыз Алланын жардамы менен, өзүбүздүн кыйындыгыбыздан эмес.